Жолдо өртөнүп жүрүп бара жаткан оор жүк ташуучу унаанын видеосу тарады. Жолдон өртөнүп жүрүп бара жаткан жүк ташуучу унаанын видеосу социалдык тармактарга тарады. Видеодо жүк ташуучу унаа жалыңдап күйүп, бирок айдоочу токтотпостон айдап баратканын көрүүгө болот. Айдоочу өрттү өчүрүү үчүн өрт өчүргүчтөрдү көздөй өзү бара жатканын кабарлады. Окуя Кочкор районунда болгон. Жүк ташуучу машина эмерек ташып жүргөн. КамАЗ өртөнүп келатат. Ё-май, КамАЗ өртөнүп келатат. Сардар аке караңызчы. Түшпөйсүң, токто, тормоз деп. Орусияда жол кырсыгынан 4 кыргызстандык каза болду. 31 декабрда Орусиянын Оренбург облусунун Бузулук районундагы Алдаркино айылына жакын жерде кыргызстандыктар катышкан жол кырсыгы катталды. Алдын ала маалыматтар боюнча Chevrolet Cruze үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу каршы тарапка чыгып, унаа ташыгычты сүзүп алган. Кырсык боюнча иликтөө иштери башталды. Орусиянын компоненттүү органдарынан алынган маалымат боюнча кырсыктын кесепетинен Кыргыз Республикасынын 4 жараны 1976 жылы туулган РН, 1982 жылы туулган БТ, 1986 жылы туулган ДА, 1990 жылы туулган СН. Денесинен жаракат алган 1 жаш бала Бузулук шаарындагы ооруканага жеткирилди. Окуянын бардыгаларын тактоо үчүн Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы элчилиги Орусиянын укук коргоо органдарынын өкүлдөрү жана медицина кызматкерлери менен байланыш түздү. Окуя болгон жерге Кыргыз Республикасынын Казан шаарындагы башкы консулдугунун кызматкерлери ыкчам барышкан. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2, байланыш номеру +7 925 103 22 55. Урматтуу кыргызстандыктар, ошентип 2024 жылы алдыга койгон пландарыбызды ишке ашыруудагы аракеттерибиздин акыбети кайтты, жемиши мол болду десек болот. Bunun баары албетте элибиздин бекем ынтымагынын, бир максатты көздөгөн биримдигинин натыйжасы. Мындай жетишкендиктердин жыйынтыгында өлкөбүздө туруктуулук орноду, өнүгүүгө багыт алдык, жаңы, күчтүү Кыргызстанды куруу жолуна түштүк деп сыймыктануу менен айтууга толук негиз бар. Жаңы жыл ар дайым жаңы милдеттер менен жаңы максаттарды алдыбызга коет. Биз 2025 жылы талбаган эмгектин аркасында гана жаңы жетишкендиктерди багындырабыз деген ишеничим чоң. Жаңы жылда чет элдик инвестицияларды тартуу жана ишкерликке кеңири мүмкүнчүлүктөрдү түзүү иштерин арттырабыз. Илим менен билимди, инновацияны, IT секторун, жашыл экономиканы өнүктүрүүгө жана санарип технологияларды түзүүгө өзгөчө көңүл бурабыз. Өнөр жай ишканаларын ачуу менен жаңы жумуш орундарын түзүүгө, калктын кирешесин жогорулатууга басым жасалат. Социалдык чөйрөнү өнүктүрүүнү жаңы деңгээлге көтөрөбүз. Ошентип, биз сиздер менен бирге күчтүү Кыргызстанды курабыз. Эң башкысы бир түндүктүн астындагы биримдигибизди, ырыс кешик тартуулаган ынтымагыбызды барктай билели. Ардактуу мекендештер, кирип келген жаңы жылыбыз баарыбызга кут болсун. Жаңы жылыбыз жаңылануунун, өзгөрүүлөрдүн, жаңы бийиктиктердин жылы болсун. Төрттүлүгүбүз түгөл болуп, ар бир үйдө бакыт таалай, ынтымак, ырыс уяласын. Жаңы жылыңыздар менен.